Биз эл аралык Академия мастер разборов Инна Тляшинованын генералдык амбассадорунун сертификатына жана ошондой эле официалдуу түрдө билим берүүгө толук укугун сатып алдык. Ооба, саламатсыздарбы! Биз, Ызаткан Жусупова жана мен, Кундуз Таштанова, официалдуу түрдө генералдык амбассадор болдук. Бул өтө сүйүнүчтүү кабар жана сиздерге дагы сонун дагы жаңылык. Себеби дегенде, сиздер билгендей, Инна Тляшиновадан эми сиздер биз аркылуу сонун сертификаттарды, өзүнөн сертификаттарды, өзүнүн баардык курстарына доступтарды өзүңөр гана эле эмес, плюс окуучуларыңарга дагы насаатчылык кылып бере аласыздар. Плюс биздин амбассадорлукта Ызаткан Жусупова жана мен, Кундуз Таштанова, баардык курстарыбызды доступ ачып берип, сиздерди 6 ай бою биздин алаканыбызда болосуздар. Биз сиздерди колдойбуз жана силердин курстарыңарды, насаатчылыгыңарды сатуу боюнча дагы баардык насаатыбызды беребиз. Анда эмесе биз баштадык. Сиздер билгендей эле, биз Ызаткан Жусупова менен мына 4 жылдан бери иштешип келе жатабыз. Ызаткан Жусупова Кыргызстандын рыногундагы 5 жылдан бери психолог катары, коуч катары, наставник катары иш алып келе жатат жана өзүнүн болгон методикасы, өзүнүн наставниги Инна Тляшинова, мастер разборов номер один, основатель ушул сонун методиканын, Россиядагы эң мыкты трансформатор коучтун болгон методикасын кыргыз тилине, Кыргызстандын менталитетине чайнап, баардыгын ылгап туруп берип аткан маалы жана бир гана техниканы, ушул методиканы, өтө терең методиканы алып келе жатат. Жана мен, Кундуз Таштанова, продюсер катары, жеке бренд боюнча, онлайндагы чоң чектеги сатуулар боюнча наставник катары Ызаткан Жусупова менен 4 жылдан бери продюсер катары иштешип келе жатамын. Жана ушул жылда биз партнерлукка өттүк. Биздин аркабызда өтө чоң команда бар, бирок биз баштап атканда биз үч гана команда менен баштаганбыз. Баардыгы болот. Ошол биз баскан жолду, Кыргызстандын рыногунда кандай иштеп келе жатабыз, ушул амбассадорлукта 6 ай ичи сиздерге баардыгын төкпөй чачпай беребиз. Жана Ызаткан Жусупованы биз рынокко кандай алып чыгып, кандай именно Кыргызстанда кайсыл техникалар иштейт, баардыгын продюсер катары дагы мен берем. Кантип клиент табыш керек жана биз официалдуу түрдө силердин насаатчылыгыңардын мындай баалуулугун көтөрүп, разборлорду кошуп, силерге разборлорду Ызаткан Жусупова өзү үйрөтүп, мен аларды сатканды, насаатчылык сатканды, клиентти алганды, клиентке сатканды, рекламаны жүргүзгөндү, команда менен иштегенди, баардык билимимди берем. Анда эмесе кеттик. Ызаткан Жусупова, айта кетиңизчи, генералдык амбассадор деген эмнени билдирет жана 6 айлык амбассадорлукка келгенде эмнелерди алышат? Мен чынымды айта турган болсом, дал ушул учурду абдан көп убакыт күттүм. Анткени өзүмдүн жашоом үчүн жана ошол эле учурда кыргыз элимдин айым мырзаларынын көптөгөн түрдүү максаттарына жетпей жаткан түрдүү тоскоолдуктардан кантип арыла турганын 5 жылдан бери, азыр эле Кундуз айым айтып кеткендей, чайнап, майда чүйдөсүнө берип, мына бүгүнкү күнгө чейин кызмат кылып келе жатабыз командабыз менен. Бирок ошол эле учурда официалдуу түрдө дал ушул билимимди элге дагы Иннанын уруксаты менен жеткирүүнү күтүп келгенмин. Мына бүгүнкү күндө дал ошол менин кыялым орундалып отурат. Генералдык амбассадор — бул мен академиянын атынан сиздерге өзүмдүн билимимди жана Иннанын баардык, эң кызыктуусу, Иннанын баардык сабактарына окуучулар жети деңгээлдеги, аң сезимдин жети деңгээлиндеги кантип иштөө керек, баардык Иннанын сабактары аркылуу, Иннанын өзү аркылуу жазылган сабактарына сиздер толук доступ аласыздар. Эгерде сиздер мага амбассадорлукка келсеңиздер, анда мен сиздерге академиянын генералдык амбассадорунун атынан сертификат берип, ошол эле учурда баардык билимдерин 6 ай бою коштоп жана сиздер амбассадор катары өзүңүздөрдүн алган билимдериңиздерди өзүңүздөрдүн жашооңуздарда колдонуп жана ошондой эле өзүңүздөрдүн алдыңызардагы насаатчылыктагы билимдерге, билим алгандарга жана ошондой эле мастер разборовторду чыгарып, сертификат, эң кызыктуусу, сертификат берип, официалдуу түрдө иштей аласыздар. Ооба. Бул жакта караңыздар, амбассадорлукта 6 ай бою сиздер менен биз командабыз менен болобуз. Мен боломун, Ызаткан Жусупова болот жана жума сайын Ызаткан Жусупова өзү онлайн разборлорду жасайт. Мен менен Зум жолугушуулар жума сайын болот. Ал жакта команда менен кантип иштеш керек экен, Инстаграм баракчаны кантип иштетиш керек, эмнени сүйлөш керек, эмнени чыгарыш керек Инстаграмда, ал тарапты мен өзүм сиздерге баардыгын берем. Ызаткан Жусупованы кандай алып чыгып атсак, ошол тажрыйбаны, опытты баардыгын сиздерге берип, ошол жактан жолугушуулар болот. Жана бул амбассадорлукта, албетте, жандуу ретриттер дагы болот, жандуу жолугушуулар дагы болот. 6 ай бою биздин алкабыбызда болосуздар. Жана андан сырткары биз өзүбүз сиздерге поддержка беребиз. Насаатчылык ачканга биз сиздерге, наоборот, колдоо көрсөтөбүз. Насаатчылык кантип ачыш керек, кантип сатыш керек, анын методологиясы кандай болот, мен дагы берем. Жана эгерде сиз психолог, коуч катары өзүңүзгө ишеним болбой жатса, көбүнчө психологдор командасы жок иштейт, өздөрү баардыгына жетишпейт, Ватсаптан да жооп берип, Инстаграмды кантип иштетем дейт. Билимиңиз болсо дагы, же Инстаграмды иштете албайсыз, же өзүңүздү сата албайсыз. Анын баардыгын ушул амбассадорлуктан биз беребиз. Кандай Изаткан Жусуповану чыгарып атабыз, ошол техниканын баардыгын сиздерге беребиз. Андан сырткары дагы кураторлор дагы сопровождение кылат, өзүңөргө дагы разбор аласыздар, сертификат. Инна Тляшинова, Изаткан Жусупованын наставниги, Кыргызстанга алып келген методикасы полный ушул Академия разборовдон алып келген жана баардык курстар дагы ушу Инна Тляшинованын методикасынан алынган. Демек, сиздер разборлорду өзүңөрдүн консультацияларыңарга, насаатчылыгыңыздарга кошсоңуздар, чекти дагы көтөрө аласыздар. Бул өтө сонун техника. Мен сиздерге кеңеш берем, чындап ушул техника, разборлорду үйрөнүп алсаңыздар, өзүңөр дагы разбор алып, 6 ай бою Заткан Жусупова менен болосуздар жана мени менен дагы болосуздар. Жана эгер сиздин продюсериңиз болсо дагы, мен сиздерге стратегия бере алам. Продюсериңер жок болсо дагы, продюсери жок иштегенди дагы зумдардан, жолугушуулардан айтып үйрөтөмүн. Силердин жекече стратегияңар дагы түзүлөт, албетте. Андан сырткары кадр маселеси, сатуу менеджерлери менен кандай иштейбиз, СММ, мобилографтор менен кандай иштейбиз, анын баардыгын биз бул жакта беребиз. Беребиз дегенде кандай бул түшүнсөк болот? Эгерде сизде бар болсо, жакшы. Эгерде именно кадр маселесинен сиз аксасаңыз, анда, албетте, выбор беребиз. Ошолордун ичинен тандап алууга өзүңүз чечим чыгарып, жоопкерчиликти алып, продюсер болобу, мобилограф болобу, СММ болобу же сатуу менеджерлер болобу, кадр маселесинен берип дагы колдоо да көрсөтө алабыз. Себеби дегенде, мен өзүм сатуу менеджерлерди чыгарам, продюсерлерди чыгарам. Демек, сиз бул жактан вообще кантип санабай эле коюңуздар. Жана бизде бөлүп төлөө дагы каралган. Андан сырткары бизде жандуу да жолугушуулар бар. Жума сайын Ызаткан Жусупова менен 2 сааттан онлайн разборлор. Амбассадорлукка биз именно психологдорду дагы, коучтарды дагы көргүбүз келет. Жана өзүм үчүн Инна Тляшинованын баардык курстарына доступ болуп атканда, момент болуп атканда окуп алыңыздар. Себеби дегенде, мындай мүмкүнчүлүк эмдиги жылы болобу, болбойбу, эч ким билбейт. Мүмкүнчүлүк болуп атканда, Иннанын өзүнөн сертификат, өзүнүн кол жазмасы менен, печати менен сонун сертификаттарды Дубайдан сиздин аты жөнүңүзгө салат. Андан да эң уникалдуусу, өзүңүздүн дагы насаатчылыгыңызды сатып, окуучуларыңызга дагы ошол сертификаттарды мастер разборов деп да сиздер чыгара аласыздар. Себеби биз генеральный амбассадорбуз, биз, наоборот, сизди колдойбуз. Насаатчылыгыңызга мастер разборовдорду дагы алыңыздар, ошол окуучуларга дагы сертификат дагы биз аркылуу сиздер ала аласыздар. Ошон үчүн биз сиздерди ачык жүздө биздин генералдык амбассадорлукка амбассадор болуп келиңиздер деп чакырабыз. Жана, наоборот, сиздердин насаатчылыгыңыздардын, курстарыңардын, разборлоруңардын баалуулугун көтөрүп, прямой жол Инна Тляшинова менен жана сиздердин ортоңуздарда биз как көпүрө сымал, мостиктей болуп, сиздерге кирешелерди өстүрүүгө, чектерди көтөрүүгө жана жылдыз болууга, Инстаграмда масштабка чыгууга баардык көмөгүбүздү көрсөтөбүз. Да, чындыгында эң сонун мүмкүнчүлүк. Мен, Ызаткан Жусупова, жана менин партнерум Кундуз Таштанова экөөбүз 4 жылдан бери чогуу иштешип келе жатабыз. Эмнеге? Анткени чындыгында бизде билим абдан көп жана биздин тажрыйбабыз, биздин практикаларыбыз абдан көп. Биз дал ошол өзүбүздүн тажрыйбаларыбыз менен өзүбүздүн кандай жолдорду басып өттүк, кандай кыйынчылыктарды басып өттүк, алардын баардыгынан кантип чыга турган эң сонун кеңештерибизди берип, дайыма сиздердин жаныңыздарда болобуз. Жана дагы эң кызыктуусу, эгерде сиз өзүңүзгө ишене албай, мен Инстаграмга эмнени чыгарам, мен кайсы билимди берем, менден кайдагы психолог чыгат дей турган болсоңуз, мына мен өзүм мына 5 жылдан бери Инна Тляшинованын Академия мастера разборовдун түрдүү түрдүү билимдерин. Ушул убакка чейин майдалап, чайнап, элиме берип, чындыгында берип бүтө элекмин. Жана ошондой эле сиздер мага жана академияга, бизге жардамчы болуп, чексиз, караңыздар, 5 жылдан бери мен берип бүтө албаган билимди дагы да тереңдетип окуп, өзүңүздөрдүн билимдериңиздерди күчөтүп, ошол эле учурда ар тараптан чекти күчөтүп, чектериңиздерди чоң чектерге чыгып, жана ошондой эле өзүңүздөрдүн жашооңуздарда дагы ар тараптан чоң деңгээлге көтөрө аласыздар. Анткени булардын баардыгын мына бүгүнкү күндө мен өзүм басып өттүм. Мен бул методикага 100% ишенем. Сиздин колуңуздан баары келет. Бул жакта билим абдан көп, андыктан амбассадорлукка келиңиздер деп мен чакырмакмын. Амбассадорлук канча турат, бөлүп төлөө каралганбы дегендерге айта алабыз: ооба, бөлүп төлөө каралган. Бизде үч этаптуу бөлүп төлөө да каралган. Аны тереңирээк сиз менен индивидуалдуу түрдө биздин менеджерлер биз менен жолугушууда, биз менен созвондордо сиз баардыгын биле аласыздар. Эң негизгиси, сиз ачык жүздө келип, өзүңүздүн насаатчылыгыңызды, биз наоборот, сизди насаатчылыгыңызды сатканга же бул курсуңузду сатканга дагы баардык фишкаларыбызды беребиз жана колдойбуз. Андан сырткары, бул жакта сиздер билгендей эле, именно стабилдүүлүк. Биз 4 жылдан бери иштешип келе жатканыбыздыктан, биз менен иштешүү бир стабильность, честность, справедливость дегенди билдирет да. Анан караңыздар, эгерде сиз цифровой психологсузбу, жөнөкөй психологсузбу, сюцай мастерлерди дагы чакырабыз. Андан сырткары, эгерде сиз классикалык психолог болсоңуз, именно ушул методиканы элестетиңиз. Разбор, бир разборду жаңы баштап атканда онлайн 2000, жандуу 5000ден өйдө сатса болот. Демек, бул техниканы сиз өзүңүздүн консультацияларыңызга жөн эле сүйлөбөстөн, разборду, диагностикаларды кошуп алсаңыз, сиздин чек көтөрүлөт. Диагностика болобу жана разбордун түрлөрү болобу, муну сиз үйрөнүп алыңыз жеке Ызаткан Жусуповадан кыргыз тилинде. Эмнени орусча түшүнбөй жатасыз? Иннанын курстарынын баардыгы бир жылга доступ ачылат, бирок сиз биз менен иштешкенден кийин 6 айдан кийин сертификат аласыз. Жана сиз окуучуларыңызга кандай сертификат бере аласыз, аны уже жекече сүйлөшөбүз. Орус тилинде Инна Тляшинованын баардык курстарына доступ аласыз, плюс менин СММ, сатуу менеджерлик, продюсери жок ишти же болбосо продюсериңиз болсо, мага кандай бир суроолор бар болсо, мен сиздерге именно Zoom аркылуу дагы стратегия бере алам. Андан сырткары, орусча дагы түшүнбөй жатам десеңиз, кыргыз тилиндеги талдоо чебери курсуна жана трансформация жана башка курстарга, Ызаткан Жусупованын кыргыз тилиндеги курсуна толук доступ бир жылга чейин аласыздар. Андан сырткары, Инстаграм боюнча менин канча курстарыма доступ аласыздар. Элестетиңиздер, Инстаграмды иштетүү боюнча кандай рилстерди тартыш керек, кандай стористерди жасаш керек, прогрев, реклама, таргетологдорбу, мобилографторбу, менде толтура кадрлар бар. Мен баардыгына бөлүшкөнгө даярмын, мне не жалко. Очень много мобилографов, менеджеров. Главное, жоопкерчилик өзүңөрдө болуп, өзүңөр тандап алышыңыздар керек. Мен силерге кадрларды беремин. Эң негизгиси, бул жакта индивидуально, ар бирөөңүздөрдүн максатыңарга жараша иштешебиз. Эгерде сиз өзүңүз начинающий психологмун, менде уверенность жок десе, анда уверенность жок болуп атат, кантип клиенттеримди результатка жеткирем десеңиз, өзүңүз дагы разборлорду алып, Ызаткан Жусупованын техникаларын үйрөнсөңүздөр болот. Насаатчы катары, генералдык амбассадор катары үйрөтөм деп атканда, бул мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп алыңыздар. Анан мен өзүм ачык айтып атам: продюсериңиз барбы, келиңиз, продюсериңиз жокпу, продюсер жок иштеңиз. Продюсер каалайсызбы, өзүңүз тандап алыңыз же болбосо сатуу менеджерлер канча керек, бирөө, экөө керекпи и так далее да. Негизги бул жакта суроо талап, бирок жоопкерчилик өзүңүздө болуш керек. Өзүңүз тандадыңызбы, ошону алып туруп иштеп кетесиз да. Анан продюсери жок иштейм десеңиз деле, продюсери жок иштөөнүн дагы техникаларын үйрөтөбүз. Эгерде Инстаграмдан такыр ноль, инста сториске чыкпайм, өзгөчө психологдор сториске чыгышпайт, дисциплинадан кичине аксап турушат, эмне тартканды билбейт, кантип сатам, мен кыйын психологмун деп айтамбы деп уялышат, ишеним жок болот. Албетте, психологко психолог керек дегендей, мен дагы өзүм психологмун. Демек, биз чогуу иштешкенде сонун результаттар болот жана ачык түрдө сиздин максатыңызга жараша биз дагы баардык болгон тажрыйбабызды үйрөтүүгө сиздер менен даярбыз. Анан элестетиңиздер, өзүңүз эле сертификат алгандан тышкары, сиз дагы насаатчылык, балким 50 000ден, балким 100 000ден насаатчылык бешөөнү аласызбы, онун аласызбы, алып туруп, кайра ошол окуучуларыңарды мастер разборов кылып чыгарып, плюс аларга Инна Тляшинованын өзүнөн сертификат бере аласыз. Кандай условияларда, кандай бизде кызматташуу болот тереңинен, албетте, биз дагы жандуу Зум жолугушуу онлайн өткөрөбүз, жандуу жолугушуу болот биз менен. Негизи эле сиз биз менен байланышка дагы чыгып, менеджер аркылуу да сүйлөшүп, өзүңүздүн максатыңызга жараша дагы ушундай сонун генералдык амбассадорлук партнерствону биз соглашение кылсак болот. Бул жылы ушундай нерсени сиздерге официалдуу түрдө чакырып атканда сиздерди чакырабыз. Эгерде сиз дагы Ызаткан Жусупованыкындай насаатчылыкка ачкыңыз келсе, Ызаткан Жусуповадай болгуңуз келсе, Ызаткан Жусуповадай дагы баардыгына даяр болуп туруп, сонун мындай техникаларыңыз менен иштегиңиз келсе, анда биздин амбассадорлукка сиздерди чакырабыз. Дагы да суроолоруңуздар бар болсо, менеджер аркылуу берсеңиздер болот, бизге чыксаңыздар болот. Биз ай сайын ушундай онлайн Зум жолугушууларды өткөрүп, ошол жактан баардык суроолоруңуздарга жооп беребиз. Анан сөзсүз түрдө Бишкектен болуу абзел эмес. Эгерде сиз региондо болосузбу, Оштосузбу, башка шаардасызбы, башка өлкөдөсүзбү, амбассадорлукка биз дайыма кучак жайып алганга даярбыз. Биз көп адам ала албайбыз, бизде чектөө бар, ошондуктан орундар чектелүү. Сиздерди чакырабыз амбассадорлукка. Эң кызыктуусу, азыр эле айтып кеттик, көп адамды албайбыз. Бизге эң башкысы, эң жогорку деңгээлдеги сиздердин энергияңыздарды көтөрүш үчүн, бул ийгилик жаратыш үчүн бул чөйрө керек. Дал ошондой ийгиликтүү чөйрөнү жана эң жогорку деңгээлдеги, вибрациясы жогору деп коюшат го, и дал ошондой чөйрөнү биз менен чогуу жана группа менен чогуу биз дайыма, азыр эле Кундуз айым айтып кеткендей, дайыма кантип сырткы Инстаграмга чыгыш керек, кантип блог алып барыш керек, ал жактын баардыгын сиздерге Кундуз айым тараптан берилет. Ал эми энергиябызды кантип көтөрүп турушубуз керек? Көпчүлүк айтат: «Мен кантип Инстаграмга чыгам, мен коркуп атам, мен тартынып атам», — деген учурда түрдүү блогтордон, коркуулардан, албетте, мен өзүм жана командабыз менен кураторлордун коштоосунда биз группанын ичинде дайыма жума сайын сиздер менен энергиябызды дайыма эң жогорку деңгээлге чыгарып турабыз. Анткени эгерде биздин энергиябыз жогорку деңгээлде болсо, биздин жашообузда дагы акчабыз көп болот.